Атага бир нерсе берген, ал эч кимде жок. Ата уулга дуба кылса, Аллах Таала пардасыз кабыл кылат. Ушуну атага берген. Эгер уулуна нааразы болсо, этеги көчүгүнө жетпей өтөт, ал бала президент болсо да. Уулуна ыраазы болсо ата, ал кедей болсо да бактылуу жашап өтөт. Мен мына биздин кыргыздын кайрадан намазга кайтып, кайрадан дин менен жашап атканын айтам. Ушу аталар дуба кылган экен бизге бир кезде деп айтам. Бул уул уул болду да, атасынын дубасын алып калбаса, бул бактысыздык. Ошондуктан атасы тирүүлөргө ушуну көрөр замат чуркасын, атасына көрөр замат чуркасын, видеону өчүрбөй туруп чурка.